Адлет, ничто почем? Some student outside. Outside different places. Everybody house, how many yes. do you? Everybody, but problem you this is a lot of people. How many people? Yes, 8 October. Yeah. 8 October. Till 24, total number of students live here 24. Yes. Small. Yeah, Yes. Imran Ali. Имран Али. Thank you very much. Yes. Kimden tanıyorsun? Индия жана Пакистан мамлекетинен келген студенттер мына ушул Ош шаарындагы мурунку аталышы Дом Отдых, азыркы Ош Пансионаты деп аталган алуу жайындагы бөлмөлөрдү ижарага алып жашап келишет. Орус тилинде араң гана сүйлөгөн чет элдиктер бир бөлмө үчүн ар бири $200 төлөшөт. Биз бул имаратта 25 жакын адам болуп жашайбыз. Мындан тышкары дагы башка студенттер бар. Биз ай сайын 10 миңден төлөйбүз. Коммуналдык кызматтарга 3 миң сомдон берип турабыз. Акчаларды бизден ай сайын Азамат деген жигит алып кетет. Биз бул жайга төлөгөн акча өтө деле кымбат эмес. 10,000 som per month for one students. Ош Пансионаты профсоюз федерациясына караштуу. Ал жердеги мүлктөргө түздөн-түз жооптуу адам-Рахманалы Кыргызбаев болуп эсептелет. Анын айтымында 2 имараттын ижарага берген. Биз жатаканага барганыбызда 3 имаратында студенттер жашарына күбө болдук. Бул жерде ар бир адам 3 миңден төлөйт. Жана ижара акы сомдо төлөнөт. Долларда төлөнөт деген боюнча менин кабарым жок. Ал башка шаардан, мен башка шаардан болом. Ижарада турууга Абдували деген адам менен башында сүйлөшкөнбүз. Пансионаттын жетекчилиги имараттарын жеке жактарга ижарага берүүнүн негизги себебин мамлекетке төгүлүүчү салыкты жабуу аракети катары айтышууда. 2 имаратты 2 башка адамга ижарага беришкен имараттардын биринен 30 миң сом, экинчисине 70 миң сомдон каражат алып турушат. Бирок кандай келишим менен бергени тууралуу документтерин көрсөтө алышкан жок. Былтыр мен burada da ayттым эле, эсалчылар 19-жылы вообще келбеди. Келбеден руководство менен сүйлөшүп, Mesela arendага берөгө деп арендага бердик. Эгер тургандан көрө акча түшүп атат кичинеден болсо дагы. Акча түшсө налог төлөшүбүз керек, кароолорго айлык бериш керек. Алуу жайындагы имаратта жалпысынан 60га жакын чет элден келген студенттер баш калкалашат. Бул жердеги жетекчилер макулдук алынган деген менен профсоюздар федерациясынын башчысынын орун басары Жээнбек Осмоналиев эч кандай макулдук берилген эместигин мындайча түшүндүрдү. Демек ижарага бергендерден канча каражат түшөт билишпейт. Ош шаарында жайгашкан Ош пансионатында чет элден келген студенттер акча кылып жашап атты деген маалыматты мен жакында эле уктум. Анан бизде бүт пансионат санаторийлердин баарын караган управление кыргыз курорт туризмдеги ошого тапшырма берилген эмне болду депчи. А жок, ал 60 бала эч кандай договору жок жашап аткан болсо, анда бул бөлөк маселе. Эми ошонун баарын тактасын деп бизде управленияга тапшырма берилген. Ош шаарындагы Дом Отдых пансионаты жалпысынан 20 гектардан ашуун жер тилкесин ээлеп турат. Бул убакка чейин 2 гектар жер тилкеси жеке жактарга берилип, бирок соттун чечими менен кайра кайтарылган. Тагыраагы союз малында салынган бул жай өзүн каржылайт. Ал эми келишимди көргөзбөгөн жетекчилердин жоопкерчилиги жана түшкөн каражаттар тууралуу тийишелүү кызматтар текшерүүгө алабы жокпу белгисиз. Абдумалик Базарбаев, Айбек Үсөн, жаңылыктар.